Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, каналыбыздын катталуучулары! Каналга катталып, бирден лайк басып кетесиздер деп ойлоймун. Бизде ушундай пескоблок аппараттары бар, мешалкасы менен готовый комплект и жана тачкасы бар. Баасы 460 000 сом. Жана ошондой эле мынакей мульчерибиз бар, 1,35тик. Бунун баасы 135 000, 1,5 метр ширина захватасы. Роторный косилкаларыбыз бар, 2 метрлик чоң фрезерибиз бар, 230 000 сомдон. Чоң бычак, универсальный мындай кундарыбыз бар, любой тракторго түшө берет. Бунун баасы 140 000 сомдон. Соколор бар, мынакей соколор 120 000 сомдон, өзүнүн баасында, келген баасына алып койдук буларды. Фрезер 2,70тик, чоң бычак 300 000 сом, артында катогу менен. Рум 60 000 сомдон. Жана ошондой эле мынакей роторный косилкабыз, 1,85тик захватасы, темирлери жакшы, өтө калың жасалган. Алып иштеткендер жалоб жок, макташып атат, жакшы, мыкты экен сапаты деп. Булардын баасы 180 000 сомдон, аз калды. 180 000 сомдон мындай косилка таба албайсыңар. Жана ошондой эле 2,10дук майда барабандуу косилкабыз бар, мынакей роторный. Тиги тарелкасы бияка эме кылып кетет, волок кылып. Өтө сонун, мыкты жасалган. Мынакей бычактары, астында алмазный эмеси бар экен. Темирлери дагы өтө калың, рамалары боевой, цилиндр менен өзү көтөрөт боковойго. Бүт темирлери жакшы, калың, детальдары сонун жасалган, мынакей калың. Мунун баасы 300 000 сом, эки даана бар. Жана ошондой эле оболондор бар, 130 000 сомдон, цилиндр менен түшүрөт. Мындай турецкий бушный оболонубуз бар, баасы 90 000 сом, захват 16, 12 метр. Мунун баасы 600 литр, төрт поршень. 904 бар, 2022, акчасы 1 500 000 сом. 1004 бар, 2021 экен, 22 экен. 2022 экен, 2022, реверс бар, арткы навескалары басат булардыкы. Мунун баасы 1 650 000 сом. 700 400 бар, мына үч штук, 2016 жылдары, 1 300 000ден тандап ала бересиңер. Үчөө тең 2016 жылы, арткы навескасы баспайт, плавающий булардыкы, 704төрдүкү. 554 бар, 950 000 сом, 2021деки, без кабина, өтө жакшы, таза трактор. Мотор, коробкасы бүт баары жик. Жана 504 тракторум бар, жаңы, 2024, 12-ай, почти 25. Бунун баасы 1 450 000 сом. Если скидка ана мына дей турган болсо, бул тракторго 50 000 сомго мунушуну кошуп берем. Артында булар мынакей 130 000 сомдон өзү буларчы. Мына артына илип койдум бирөөнү, ушуну кошуп беремин 50 000 сомго, ушуга подарка болот ушулчу. Ошондо бунун баасы 1 500 000 сом болот. Өзүнүн баасы 1 450 000 сом, 130 000 сомдукту 50 000 сомго беремин. Ошондо 1 500 000 сомго мына ушу трактор оболону менен берилет, жаңы, масло, ноль пробег. Мындай оболондор бар, 130 000 сомдон. Жана бир даана косилка бар. Муну жакында кураштырабыз, трактордун астына илебиз. Бул эме орот, жүгөрү орот жана беде орот. Мынакей бунун баасы 150 000 сом. Монундай эмелери бар, алдына коюп, улап эме кылыш керек, кураштырыш керек. Маркорлор бар, маркор сурагандарга. Грузовой таштар бар тракторлордун алдына. Роторныйдын запчасттары бар, эмеси, табактары астыңкы. Насостун, Оболондун үч поршундугу бар, төрт поршундугу бар насосторубуз бар жана кардандар бар ушу комплектте. Карданы менен десеңер карданы менен, без кардан десеңер без кардан насостор бар. Дары чачкычтарга үч поршень, төрт поршень. Ушундай, туугандар, лайктан басабыз, каналга катталабыз, досторго поделиться кылабыз, жакшы жакшы комментарийлерди калтырабыз. Ушундай, достор, ушул тракторлор бар. Анан дагы жаңы трактор алам дегендер, жаңы тракторлорубуз бар, жакында келет, кудай кааласа, масло заводдон. Если алуучулар болсо, заказ берсеңиздер болот. Юто 1054төр келет жана FM Worldтар келет. 504 704 1104 заказ алабыз. Биздин телефон номер 0555 86 87 39 номерине байланышсаң. Анан чуркаймын дей турган болсо, мына беговой дорожкалар дагы бар, өтө мыкты сапатта беговой дорожка дагы. Мынакей, достор, ушундай беговой дорожкалар бар, 1500 доллардан, өтө мыкты сапатта, 150 килограммдан көтөрөт салмагы. Мынакей, ушул жерге жазылган. Узун турасы дагы өтө чоң. Мына экраны, мына жерде старт стоптору, бүт баардыгы функциялар, эмелери бар, жакшы. Алдыңкы эки дөңгөлөгү бар, нары бери сүйрөгөн оңой, артынан көтөрүп туруп. Анан өйдө ылдый уклон дагы болот. Бул өтө сонун эме да. Эмнеге кааласаңар, телефон коюп алып, музыка коюп чуркайм дегендерге, мынакей, ушундай беговой дорожкаларыбыз бар, жаңы, наличийде. Оптом десеңер, оптом баада, розница десеңер, розница баада, наличийде бар, беш алты штук.